Жаңжылдык кооз жасалгалар, жумшак жаздыкчалар жана оюнчуктар. Булардын баары мынандай чакан бөлмөдө эле жасалат экен. Бүгүнкү күндө буйрутмалар абдан көп болгондуктан кыздар күнү түнү эмгектенип жатышыптыр. Айтымдарында мында турган оюнчуктардын баарына кардарлар табылган. Ар ким өзүнүн сүрөттөрүн кетиришет бизге. Бизге муну кылып бере аласыңарбы, тигип бере аласыңарбы деп. Анан биз ошону карап, биз өзүбүздүн варианттарыбызды кетиребиз дагы, анан ошолорго карап иш кылып тоже материал менен иштешебиз көбүнчө, анан кийиздер менен. Бишкектеги соода борборлорунун биринде жайгашкан бул чакан бөлмөдөгү иш таң атпай башталып, түн бири окумда барып аяктайт. Мындагы кыздардын бири бычуу менен алек болсо, экинчиси жумшак оюнчук тигип, калгандары балатыга илине турган кийиз жасалганы мончок менен кооздоодо. Алар өз колдору менен жасаган буюмдарын соц тармактарга жайгаштыргандан бери буйрутмалар тынбай келип жатыптыр. Андыктан убакытты текке кетирбей, бардык жумуштарды теңме-тең бөлүп алышкан. Кыздардын алдына койгон негизги максат баш калкалай турган турак жайлуу болуу. Ижарага үй алып жашай кыздагы ал жакта эми көнүп, эми отурукташып, там актап, сырдап, таза болгондон кийин бир убакта силер мындай башка үйдө ишке керек болуп калды деп. Көбүнчө эң чоң проблема ошол да, бизди мындай үйдө бошотуп бергиле деп айтышат да. Эми өзүңдүн үйүң бар, өзүңдүн үйүң да, сен ал жакта каалагандай кооздоп аласың, өзүңдү кенен сезесиң. Анан көбүнчө балдар үйүнүн бүтүрүүчүлөрү бизде барарга жери жок, көчөдө калып калбаш үчүн ошол социалдык дом ачалды атабыз. Өлкөнүн ар кайсы бурчунан чогулган балдардын башын 14 жылдан бери Наш Голос коомдук фонду бириктирип турат. Мекеме интернаттан кийин барар жери жок калган балдарга ижарага турак жай таап берип көмөк көрсөтөт. Ушул жылдар аралыгында эле бир топ жерге көчүп конуп отуруп 45 000 доллардай ижара акысын төлөшкөн. Бирок кечээ жакында балдар демилге көтөрүшүп, өздөрүнүн биринчи социалдык турак жайын салууну сунушташкан. Ал үчүн чет элдик донорлордун жардамы менен алынган жер тилкеси да даяр экен. Андыктан учурдагы негизги план ал тилкеге пайдубалды тургузууга каражат топтоо. Балдардын демилгеси болгондуктан контролдук өздөрү алышат. Заказдарды өздөрү алышат, өздөрү сүйлөшкөн көрүп атабыз. Саткан акчаларын өздөрү контролировать этип, сан эсебин билишет да. Анан биз только как жардамчы катары канча болду, эмне керек, кайсы материал керек, кандай керек, жаңы маркетинг. Биздин көмөгүбүз ошол болот да азырчы. Ал арада даяр болгон эмгектер ошол эле соода борбордун биринчи кабатынын бир бурчуна коюлган. Бул жакта сатууга аянтча балдарга бекер берилиптир. Мында турган жумшак оюнчуктар кыздардын эмгектери болсо, жыгачтан жасалган креативдүү балатылар Новопокровкадагы социалдык үйдө жашап окуган эркек балдарга таандык. Алтынбек Айыпуулу менен Мухаммед Садык Турдыев учурда чакан устаканада тынбай иштеп жаткан убактары. Себеби аларга бир нече балаты жасоого буйрутма түшүптүр. Алардын баарын эртеңкиге чейин даярдап коюулары керек. Бири электрике, экинчиси медициналык багытта билим берген мекемеде окугандыктан колдору бош оору менен чийип жонуп усталыкка киришишет. Алтынбек менен Мухаммед Садыктан башка дагы 4 бала бар. Алар да кол кабыш кылып турушат. Фанерадан жасап турмун. Краскалайсың. Краскалаганда что батыраак куруш үчүн биз НЦ краскаларын иштетебиз. Ал быстро высыхающий бат куруйт. Андан кийин моундай пинекторду коебуз, что мындай сонун жакшы көрүнүшүн. Бул идеяларды биз көбүнчө интернеттен алабыз. Интернеттен алып ошол эле жерден кээ бир жерлерин биз примерно могул жерлерин интернеттен алабыз, но интернетте мындай эмес да. А биз өзүбүздүн оюбуздагыларды кичине кошуп, идеябызды кошуп, кто то предлагает, могул жерин моуна койсок кандай болот, а бул жерине кичине шаар кийип койсок кандай болот, ошентип өзүбүздүн идеяларыбыздан чыгарып ушундай кылып жасайбыз. Дагы ким бирөө акча беришин күтпөй эле биз ушуларды жасап, эми биринчиден сүйүү менен анан балдар келечекте үйрөнөбүз да, үйрөнүп туруп келечекте керек болгон адатынан жакшы нерселер үйрөнүп туруп анан биринчиден өзүбүздүн күнүмө үйрөнөбүз, экинчиден анан булар ачык сатып ошонун акчасына кичинекей осо мисалы фундаментин куюп жакса баштап ар бир кирпичтерин эмне кылып аракет тияка бир өзүбүзгө собственный үй курак деген максатта бияктан анан собственный болгондон кийин өзүбүз калып атып дайыма жакта жашап эмне кылабыз. А так бияка азыр квартира болду, мисалы бул жакта эми косметический ремонт кылып бүтсөң эле биз жакта мисалы
Uşuna alıp kalıp yaktan çıkıp ketkiler degen maldar boldu da. Anı çıkıp tur başka kvartara barıp şunday abınan köp kınçılıklar boldu. Балдардын мындай аракетине күбө болгон бир нече жарандык активист соц тармактарда атайына акция башташкан. Ал бир кыштан берсек үй курулат деп аталып, ага катышуу да оңой. Болгону балдар үйүнүн тарбиялануучулары колго жасаган буюмдарын сатып алып, аларга көмөк көрсөтүү. Максат койду, кандан тайбайбыз деген балдар келе жаткан жазда үйдүн пайдубалын түптөп, андан кийин бир жыл аралыгында ашар жолу менен турак жайдын дубалын тургузууну пландап коюшкан. Ага чейин убактылуу ижарага алынган үйдө башкалкалап турушмакчы. Акмарал Сабатар, Сардар Ашырбаев, НТС.